Норвегиянын Осло шаарында өткөн эркин күрөш боюнча дүйнө чемпионатында кыргызстандык балбан Эрназар Акматалиев күмүш байге утту. Муну менен ал Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери дүйнө биринчилигинен күмүш байге уткан алгачкы эркин күрөш боюнча балбан болуп калды. Эрназар быйыл эле Токио Олимпиадасына катышып келген. Осло шаарындагы чемпионатта шамдагайлыгы, чапчаңдыгы, өзгөчө ыкмалары менен бүйүр кызыткан спортчу тууралуу кызыктуу фактыларды айтып беребиз. Эрназар Акматалиев 1998 жылы 16 июлда Нарын облусуна караштуу Нарын районунун 3 Нура айылында туулган. Атасы Куатбек Сыдыкбеков 51-де, апасы Алтын Мусаева 48 жашта, 2 уул, 3 кызды эрезеге жеткиришкен. Эрназар үй бүлөдө 3-чү бала. Атасы 3 Нура айылында грек-рим күрөшүнөн машыктыруучу болуп иштейт. Апасы үй кожойкеси. Эрназардын бир тууган агасы Акназар Акматалиев грек-рим күрөшүнөн спорт чебери. Айбике аттуу эжеси. Анар жана Жанар аттуу 2 карындашы бар. Спортко кадам. Эрназарды спортко атасы Куатбектин бир тууган иниси Канатбек Сыдыкбеков алып келген. Нарын шаарындагы Сүйүнбек Бекмамбетов атындагы спорт мектебинде машыктыруучу болуп иштеген агасы Канатбек Эрназарды 3-чү классында алып кеткен. Андан кийин 8-чи класска чейин Нарын шаарындагы Токтогул Сатылганов атындагы орто мектепте билим алып, алгачкы жолу ушул мектептин залында машыга баштаган. 8-чи классты бүткөндө Бишкектеги Шералы Сыдыков атындагы спорт мектебине өтүп, машыктыруучу Рысбек Мамышевдин колунда тарбияланган. Спорттогу алгачкы мелдеши, машыктыруучусу жана ийгиликтери. Эрназар 3-чү классында алгачкы ирет Нарын облусунун Кочкор районунун биринчилигинде расмий мелдешке чыккан. Анда Эрназар 29 килограмм салмак категориясында ат салышкан. Биринчи эле мелдешинде чемпион болгон. 5 кармашка чыгып, барын уткан, деп эскерет алгачкы машыктыруучусу агасы Канатбек. Эрназар Казакстанда кадеттер арасында өткөн Азия оюндарында 2-чи орунду камсыздаган. Эркин күрөш боюнча Кыргызстандын бир нече жолку чемпиону, эл аралык мелдештердин жеңүүчүсү болгон, спорт чебери наамын алган. Быйыл эле Украина жана Иранда өткөн эл аралык мелдештерде жеңүүчү болгон. Казакстандын Алматы шаарында өткөн лицензиялык Азия мелдешин жеңип, Токио Олимпиадасында жолдомо алган. Мыкты окуучу. Мыкты окуган үлгүлүү окуучу болчу. Өзгөчө математика сабагын жактырчу. Предметтик олимпиадаларга да катышкан жайы бар, деп эскерет агасы. Балбан азыркы тапта Бишкек шаарындагы юридикалык академияда окуп жатат. Футболчу балбан. Эрназар футболго кызыгат, өзү дагы мыкты ойнойт. Балбан учурда бойдок, Кыргызстандын курама командасынын катарында алынган. Учурда Бишкектеги Изабековтар академиясы спорттук жайында Кыргыз Республикасынын эркин күрөш курама командасынын машыктыруучулары Русланбек Маджинов жана Сүймөнкул Табалды уулунун колунда машыгып келет. Урматтуу спорт сүйүүчүлөрү, Only Top каналына кошулуп, бизди колдоону унутпаңыздар. Албетте, бул видео жакса лайк коюп, досторубуз менен бөлүшүүнү унутпайбыз.